Шайлоодон мурда шайтан оюн башталды. Биздикилер адатынча баштады баягындай. Эмне оюн? Махинация деп коебу, ошондойун баштаптыр. Телевизордон угуп калдым баягы күнү. Ошто бирөөнүн үйүнө 1300 адамды каттап коюпту. Охо. Өзү ошол көчө боюнча 460 адам жашайт экен өзү болгону. Канча дейсиң? 460 адам жашаган көчөгө бирөөнүн үйүнө 1300дү каттап коюптур. Ой, атаңдын оосун урайын. Аларды эмне, кырынан тизип жейдиби? Каяктан билейин, башын тыгып коюп кете бергендир да. Анан? Ошентип акча таратмай башталыптыр. Баягы күнү неберем көтөрүп кеткен, ата акча берет экен деп паспортумду көтөрүп алып барып, Шайыт-Төбөгө коюп коюптур менин учетума. Анан? Эртең шайлоодо турат экенбиз ошол жерде, доппуну басып алып, өзүңүздөн болсун, өзүңүздөн, сизден келгин деп турат экенбиз ошол жерде эми. Жаман иш болуптур. Баягы эле жаман адатыбыз башталды. Биздики эмне, добуш сатмай, ушу добуштун пулуна байып кете тургандай болдук. Добуш сатып отуруп, сатып отуруп, акыбети эмне болду, ойлонбойт экенбиз биз. Кара башыбызга жете тургансып ушу 1000 сом, бир күн жейсиң, 2 күн же, ана 3 күн же, төртүнчү күнү түгөнөт. Муну отурган жаш балдардын келечегин 100 грамм арак менен 1000 сом акчага сатып бердик. Элдер аксакал деп айтпай калды. Айтып жүрөт го, аксакалың аксакал эмес, акшакал болуп калды деп. Ушул туппа туура. Сен экөөбүз баш болуп акшакал болуп калдык. Ким 1000 сом берсе, бетиңи тамдай кылып туруп алып, ошол жерде уялбай, сакалыңан арагыңы чоорултуп, ошол жерде бата берип атабыз. Келечектин баардыгын 1000 сом, 1500 сомго шайлоодо сатып отуруп, мына кыздарыбыз, балдарыбыз тентип кетти. Россияда, дүйнөдө кыргыз барбаган өлкө калбады. Ал байкуштар аякта эмне жеп атат, эмне ичип атат, эч ким ойлонбойт. Канчасы ошол жакта жүрүп турмушунан ажырады. Канчасы ошол жакта жүрүп өлүп келип атат. Ошко бир күндө төрт рейс самолет келсе, ар бир рейсте экиден кыргыздын өлүгү келип атат. Ал жактан өлүктү жөнөткөнгө 3000 сом, 3000 доллар акча кетет экен. Өйдөңкү айылда бирөөнүн 17деги баласы кетти. Ата энесин карыздан кутултам деп. Барып 2 ай иштебей атып, стройкадан кулап каза болуп калыптыр. 17деги бала. Ата энеси алып келейин десе, акчасы жок. Орустар 10 күн моргто кармап отуруп, 11-күнү алып барып ит көмгөндөй кылып көмүп коюптур. Бечара баласынын тирүүсүндөгү жүзүн эмес, өлгөндөн кийин сөөгүн көрбөй калды. Мына 1000 сомдон, 1500 сомдон саткан добуштун келечеги. Аларга міне эртең келип итке сөөк ыргыткандай кылып 1000 сомдон добушун сатып алып кетет. Бирдеме десең, оозуңду жаап отур, мен сенин добушуңду сатып алгам дейт.